Бул жерде бет барбы, жокпу? Бул жапжашынакай жаш балдарды подставлять этип, это вообще мошенник номер один. Да, я а считаю, просто тогда здесь Шера. Дома родители и так далее, тоже не хотелось бы, да? Ну, да, конечно, Можете еще ну, раз позвонить, видишь, ошо как ты менен. родителей защищаешь, а я тоже мать. А бул сиздин салонуңузда реклама кылып атпайбы, ал ошо менен келип атпайбы адамдар? Сен кимсиң, мага быдылдап сурай берип аткан? Ким? Покинь, пожалуйста, территорию. Не Нет, провоцируй, мы не пожалуйста. Сиз келсеңиз, бул жака келе аласызбы азыр? Покинь территорию, и всё. И где эта машина? Где вот моя машина, которая? Машину мне сразу попросили переоформить, На чтобы кого? И куда? Кто его увел? Кто? Где эта машина? Остальные деньги кто взял? Ты же будешь сейчас в ответе за это. Я на тебя буду писать, если что, писать буду. Үйүм жок калды, мен талаада калдым. Берчи мага ошо Адилеттин телефон бербейсиң. Почему не хочешь дать? Бул жерден силер рекламировать этип, ушул жерден сатып, ушул жерден эме кылган экенсиңер. Адилет, Эрбол деген гана, Адилет, Эрбол гана. Эрбола прекрасно знаешь, не знаю дебеген. Да. Инфинити үлгүсүндөгү автоунааны Сухрап байке менен могул 126,9 деген квадратный метрге могул Барселонада объект алмашканбыз экөөбүз, баасын келишип. Давайте вот мне, не, с моим сыном, с моим, не, мы не можем покинуть. Жок, смотрите, Я сиздин хотел, территорияңызда реклама болуп сатылып атпайбы машина, биз кантип кетип калабыз азыр? Покиньте, кимден алдыңар, ошол менен сүйлөшпөйсүзбү? Эрбол деген жигит ким болот бул жерде сизге? Эрбол Не деген. знаешь, да? Ал менде иштебейт, ким? Чоң жигит, ал менде иштебейт. Когда поехали туда на стоянку, там уже они с человеком пришли, на кого нужно было оформить. Мне сказали: «Давай, давай, То есть быстро». Шер алып келди ал кишилерди? Да. Апанын азыр унаасын издеп жүрөбүз. Автоунаа менен алектенген атайын ишкана бар экен. Акыркы жолу ушул жерде Азик деген мырза сатты дейт. Мына Инстаграм баракчаларда рекламаларын баарын жайгаштырам. Арыздын баарын жазылган, эме кылынган, эми милициялар жана укук органдары дагы чара көрүш керек, көрөр эми, ошого ишенип турам. Салам, достор! Мен жанында турган Ырыскан апа атайын Ысык Көлдөн келип, биздин командага кайрылды. Мына биздин аркабызда турган көп кабаттуу батирден мына 126 квадрат үйү бар болчу экен, аны алдамчыларга алдатыптыр. Бүгүнкү күндө Ырыскан апа талаада калды, же үйдөн жок, же чүйдөн жок. Апа, өзүңүздүн оозуңуздан уксак, кантип алданып калдыңыз? Эми Качан үйдү алдыңыз эле, ушул жөнүндө кенен айтып берсеңиз. Үйүм бар эле, анан үйдү бияктан ушул жакшы эмеден деп, уулум ушул үйгө алмашып, ушул жерден, ушул эмеден үй алгам, 126 квадрат деп. Анан уулума керек болуп калып, ууна кымбат баалуу уунага алмашып да, ишке керек болуп калып экен, ошону алмашып, жана бир балдар менен ушу мошенник окшойт, ошолордун баары эмеге же азыр үйдөн жок, же эмеден жок, азыр талаада жүрөбүз. Талаада калдым да негизги өзүм. Себеби ушул ушундай коркпой, ушундай жаман ишке барган балдардын үстүндө дагы бир чоңдору бар окшойт, ошон үчүн коркпой ушундай эмеге барышкан окшойт. Ошону иликтеп, эме кылып, мен талаада жүрөм эми, каяка эми, же үйдөн жок, же жайдан жок болуп калды. Азыр өзүңүз канча куракка келдиңиз, апа? Мен азыр эми 77нин оокатын ичип атам, уже 80ге чыгып калдым. Ушул мен да бир кичинекей үйүм болуш керек, жайым болуш керек. Ушул уулум алданып, кичине таап бергилечи, ушул каяка эмне болду, уна кандай эме болду. Жок дегенде ошону унааны таап берсеңер дагы, ушул кичине эме болот эле. А сиз буга чейин милицияга кайрылып, аракеттерди кылдыңызбы, апа? Мен милицияга кайрылганы менен алар, балдар ушундай коркпой иш кылгандан кийин, милициянын баары ошол чоң чоң эмелер үстүндө окшойт да. Достор, мына өзүңүздөр уктуңуздар. Кудай буюрса, анда Ырыскан апанын же үй мүлкүн артка кайтарып алуу максатында, же болбосо ал эгерде үй мүлкү мыйзамдуу сатылган болсо, анда жанагы апа айтып аткан кымбат баалуу мүлкүн издегенге аракет кылабыз, апа, бирге. Унааңыз эми ордуна келет болуш керек. Анда азыр ушул батирди машинага алмашкан эң биринчи сатып алган киши менен жолугабыз. Үйдү чыныгы сатып алганбы, ошону биринчи изилдейли. Рахмат, Алла ыраазы болсун. Генеральный директор Жармухамбетов Сухрап дейт. Ооба. А бүгүнкү күндө ушу Марипов Умар деген сиз да? Мен. Мына могул үй боюнча сөз болуп атат да, ушуну сиз менен машинага, унаага алмашты дейт да. Ооба. Инфинити үлгүсүндөгү 2024-жылкы, бул чын да? Чын. Ушу боюнча айтып берсеңиз, бүгүнкү күндө ошол Инфинитини кандай шарттарда, кимге бердиңиз эле? Анткени биз иликтеп, бул апанын машинасын артка алып беришибиз керек болуп атат да. Инфинити үлгүсүндөгү автоунааны Сухрап байке менен могул 126,9 деген квадратный метрге могул Барселонада объект алмашканбыз экөөбүз, баасын келишип. Ал киши болсо стройкага киргизем деп, ошондой максатта алган да менде машинанычы. Ошол эле. Ал эми баалашкандарын бир аз айтып берсеңиз, сыр болбосо. Баалашкандарын 130 000 долларга баалаганбыз машинени. Баасын 130 000 долларга бекиткенбиз. Анан менин таанышым атында болчу, орус. Ошолордон түз эле барып, улап туруп өткөзүп бергенбиз машинени. А орустун аты ким? Анатолий. А бирок машина сизге таандык. Машина мага таандык. А бүгүнкү күндө сиздер ал машинаны, унааны сатып жүргөн жоксуздарбы? Биз саткан жокпуз. Мен Сухрап байкеге бергем. Сиз тастыктай аласыз? Ооба, тастагам. А эмне үчүн ал унааны, например, Сухраптын апасына же болбосо Сухраптын өзүнө кайра башынан каттаган жоксуздар да, эми ал баягы үйгө алмашып аткан болсочу? Булар өздөрү айтты да: «Биз уже машинени сатып жибердик, сделка болуп атат, ошонун негизинде анан өткөзүп бер», — деп паспорт берген өздөрү. Ошого өткөзүп бергенбиз. Ким деген балага өткөрүп бердиңиз? Эрбол деген бала өткөн машиначы. Ал баланы андан мурун көрүп, сиз келишим Көргөн түзүп? эмесмин, жок, тааныбайм аны. Ал менен эч кандай келишим жок? Жок, келишим жок, тааныбайм ал баланы. Сухрап байке өткөзүп бер деген үчүн өткөзгөм. А сиз анда азыр үйдү кайсыл жер, ошону кыска көргөзүп бере аласызбы? Ооба, көргөзүп берем. Көргөзүп берем. Сиз эми жардам бересиз да, туурабы? Ооба, жардам беребиз, эгер алдатып ийген болсом. Рахмат. Достор, мынакей, Бишкек шаары, Масалиев көчөсү, 102 даректеги бул жерде ошондой келишимде жазылып турат. Мына азыр бул апанын баласы Жармухамбетов Сухраптын ушу үйүн Инфинитиге алмашыптыр. А Инфинитини бүгүнкү күндө алдоочулук менен алдырып жүрүптүр. Жүрүңүздөр, анда бирге ушуну жакшылап тактап, апага жардам бергенге аракет кылайлы. Умар мырза, дал ушул үй жөнүндө сөз болуп атат да? Ооба, ушул үй жөнүндө. Сиз айтып берсеңиз, мына могу үйдү апанын баласы Сухрап менен сүйлөшүп атканда сиз кайсыл жактан таанышып, кайсыл жактан келип калды жана бул келишим, сиздердин ортоңуздарда эч кандай бир укук бузуу жок да, э? Жок, укук бузуу жок. Тааныш байкем аркылуу алгам бул үйдү. Ал ошол үй туруп калган болчу экен негизичи. Анан ошол стройкага акча керек болуп атат, машина деле ала беребиз дегенде, мен машина берип, ушул квартираны өткөзүп алгам өзүмөчү. А сиз бүгүнкү күндө машина, унаа өзүңүздүкү да, жеке? Жеке өзүмдүкү. Тастыктай аласыз? Тастыктай алам. А орус кандай сизге тиешеси? Ал менин доверенный кишим болгон, ошон үчүн ага алып келгенбиз. Сухрап байке, Эмил деген байке бар, чогуу үчөөбүз барып туруп, тасташып туруп, анан өткөзгөнбүз. Мен ал кишиге түшүндүргөм: мен ол машинени үйгө алмаштым, саттым, ошо өткөзүп берип койсом, все, макул деп келишип өткөзгөнбүз. Демек, сизден башка эч ким келишим түзгөнгө мүмкүн эмес? Жок, мүмкүн эмес. Баягы ойлогон машинаңызды сиз берсеңиз, орус же болбосо башка бирөөлөр менин машинам болчу деп артка алмай. Алар өзүм ишеничтүү кишим ал. Алар, демек, жанагы алдоочулук жолго барбайт? Алдоочулук жолго барбайт эч качан. И дегенде биз чогуу отуруп, анын офисинде эле отуруп сүйлөшкөнбүз. беш алты киши күбө, мен күбө, байкем күбө. А сиз, мисалы, могу Сухрап мырзадан бул үйдү алып атпайсызбы, сиздин эч кандай претензияңыз жокпу бүгүнкү күндө бул Жок. маселе боюнча, үй боюнча? Үй боюнча претензия жок. Ортоңуздарда бир дагы суммалар бар дейт, ушул чынбы негизи? Ушуну бир аз. Ооба, анын алатса бир нерселерибиз бар, аны өзү чечип алабыз. 20 000 доллардай дейт, а айырма? Ооба. Үй бүткөндөн кийин берет деген? Ооба, үй бүткөндөн кийин берет. Рахмат. Анда сиз ошондо 20 000 доллардай карыз болот экенсиз? Ал эми ол үй бүткөндөн кийин. Үй бүткөндөн кийин. А бул жерде кичине пристройка бар, ошонукун плюс минус кылабыз экөөбүз. Достор, кылмыштын баары дал ушул автосалондон башталып атат. Келе кой, ыңгайлуу шарт менен машинаңды сатып берем деп алып келет дагы, андан нары алдоочулук менен машиналарын жок кылып берген учурлар катталып атат. QX80 үлгүсүндө машинаны дал ушул автосалонго алып келет. Андан наркы окуяны анда ичинен изилдейли: ким алган, кандай кылып саткан? Ошону Апа. изилдейличи, а то болбой калды. Жүрүңүздөр. Алейкум ассалам. Сиздин атыңыз ким? Болот. А в чем проблема, что вы А сиз видео кимсиз? Здесь менеджер по продажам, но мы здесь новый только открыли. Здесь А мен Эрбол деген баланы издеп келдим, анан жетекчи Адилет деген бар экен го, ошону издеп келдим. Ну, не знаю, ну, мы здесь новая компания, как бы. А ким деген компания? Ну, мы здесь сами работаем, анан немени билбейм. А сиз Адилет, Эрбол деген тааныбайсызбы? Эрболду тааныбайм, Адилета знаю. Достор, дал ушул жерде Infiniti QX80 кадимкидей жарнамаланып, ушул компаниянын ичинде сатылган, сатыкка чыккан. Мына ушунун баардыгын Эрбол деген мырза бул жерде кызмат кылган, билбейм, ушу жетекчилердин кызматы менен кылганбы, өзүнүн кызматы менен кылганбы, азыр иликтөөнүн аягында жыйынтыктайбыз, эми билебиз да. Бирок эми бул жерде жаңы кызматкерлер келип калганбы, алар баары тааныбайбыз деп атат. Ошондо бул эмне, мошенниктердин логовосу болуп калабы? Мен түшүнбөй атам да. Дайыма ушинтип машиналарды алдап, анан алданып калгандан кийин ал адам иштебейт деп кете береби? Мына ошону биргеликте изилдейбиз. Билбейбиз эле, кутулуп кете албайт эми. Раньше мурда болдубу, кийин болдубу, но самое главное, место преступления вот в этом салоне было. Эми жана адилетти чё, уже жантан бери жарым саат болду. Сен адилет, дайте нам адилета. Почему не хочешь связать нас с адилетом? Ну дай нам этот телефон адилета, мне дай, я позвоню. Я мать этого, я үйүм жок калды, мен талаада калдым. Берчи мага ошо адилеттин телефонун. Бербейсиң, почему не хочешь дать? У меня нету. Как нету? А как ты связался? Я не ему Значит, звонил. ты, если вы уже скрываете, есть, нету, это уже, это самое Я такое ему не подозрение. Сиз эми азыр Эрболду бекиткен жоксузбу негизи? Бекиткен жокмун, я даже с ним учурашкан эмесмин, брат, в глаза не знаю, тааныбайм. Пожалуйста, я в любом месте отвечу за себя. Почему адилета не Койсоңуз, громкий Вот на койсоңуз, громкий. Бекитпей эле койсоңуз. Адилет мырза, салам алейкум. Угуп атам. Ассалому алейкум. Угуп атам. Ден соолуктарыңыз жакшыбы, Адилет байке? Биз Сүйлөй бериң, сугуп атам. Инфинити 2024-жылкы QX80 моделиндеги машина боюнча келип атабыз да, баасы 130 000 долларлык. Вот ошол сиздин Кимден сатып алсаңарчы, ким, жигиттер, ушул жакка сүйлөшпөйсүңөрбү? Биякта это частная территория, пожалуйста, покиньте. Жок, Жок, смотрите. мы не можем покинуть. Жок, смотрите. Я не покину. Мен мына энеси болом. Ушул жерден машинени алып кетиптир. Ушул жерден силер рекламировать этип, ушул жерден сатып, ушул жерден эме кылган экенсиңер. Адилет, Эрбол деген гана, Адилет, Эрбол гана. Эрбола прекрасно знаешь, не знаю дебеген. Давайте вот мени, не, с моим сыном, с моим, не, мы не можем покинуть. Жок, смотрите, Бияка сиздин кел, территорияңызда реклама болуп сатылып атпайбы машина? Биз кантип кетип калабыз азыр? Покиньте, кимден алдыңар, ошол менен сүйлөшпөйсүңөр. Эрбол деген жигит ким болот бул жерде сизге? Эрбол не деген. знаешь, да? Ал менде иштебейт, ким? Чоң жигит, ал менде иштебейт. Ошону эгер сиз Кимден сатып алсаңар, номерлер бар, арыз жазсаңыздар болот. Эми баягы укуктуу, өзүңөрдүн укугуңарды колдонгула да, анан Ушул келип алып жерден частный сатыптыр. Туура, бирок Эрбол сиздин ушул жерден. мекемеңизден сатылып атпайбы, сиздин автосалонуңуздан? Биздин салондон Инфинити сатылган эмес. Ал вопрос боюнча мурда да келишпей туруп айтпадык беле. Жок, сиздин Кимден сатып алсаң? Жок, сиздин автосалонуңуз Пожалуйста, покиньте территорию, я вас прошу. Жок, смотрите. Мешаете нам, Жок, препятствуете смотрите, работе. сиздин салонуңузга машина келип түшүп атат, а после этого сиздер муну сата албай, ломбардка таштап коюп атасыздар да. Я вам этот, ким, вы сейчас жөн эле мындай адамга жала жаап атасыздар да, пожалуйста, покиньте территорию. Жок, Эрбол деген менен эч кандай байланышыңыз жокпу? Ошол эле айтып берип коюңузчу. Жок дейм. А бул сиздин салонуңузда реклама кылып атпайбы, ал ошол менен келип атпайбы адамдар? Сен кимсиң, мага бытылдап сурай берип атканчы? Ким, покинь, пожалуйста, территорию, не Нет, провоцируй, мы не пожалуйста. Сиз келсеңиз, бул жака келе аласызбы азыр? Покинь территорию, и всё. Мы не Я вам можем время даю, покинуть. пожалуйста, покиньте. Потому что машина здесь была, отсюда исчезла. Давайте мне сюда предоставьте. Нет, вы, пожалуйста, взяли. покиньте, вы сейчас нам Нет. препятствуете. Ишибизге тоскоол. Вот смотрите, Адилет мырза, Адилет мырза. Ай, мени эме, сен бар эме, мени көчөдө калтырып атпайсыңарбы? Сатып алдыңыздар эле, ошол менен сүйлөшпөйсүздарбы? Ким барып? Эме ушул жерден Адилет сатылган, ушул мырза, жерден эми кантип билбейсиң? Сиз жигит болсоңуз, эми бул жерде биз жабырланып, бул жерде апа талаада калып калды, ошон үчүн келип атабыз биз. Келип Талаада калып калса, мен калтырган жокмун да, пожалуйста, кимден сатып алсаң, ошондон Ой, Эми көрөбүз сиздин эми. салонуңузда кызматкерлер ошол же болбосо сиз деп шектенип атабыз бизчи. Милицияга кайрылбайсызбы? Атың ким дейм сен, энем? Болот менин атым. Болот, бияк общественный жер эмес, во-первых. Во-вторых, здесь частная территория, да, просьба, покиньте, с кем дело имели. Ошо менен милицияга жазылып, өзүңөр сүйлөшө бергиле. Жок, сен бияка кел, Причем анан покинем. Эми бул деген розничный торговля кылган, машина менен соода кылган жай булчу, ачык эле турбайбы? Эгер закрытый там тим эле резиденция болсо. Ким? Частный деген это который вы живете, понимаете? Бул жер деген соода саттык жер. Мына, достор, бизде ушундай шек жаралып атат. Ушу Адилет мырза деген, эми азыр биз так айта алмайбыз, бирок ушул кылмышка шектүүдөй да. Бул жерде адамдар соода кылган болсо, машиналар саткан болсо, Чык эле, чык. андан кийин кандай, 3 күндөн кийин эле адамдар алмашып кетип, анан кийин биз бул жерде ал адамдарды тааныбайбыз, тиешеси жок деп калабы? Ал 3 эми күн. апалардын укугу эмне болот анда? Мен эмне, талаада калып атпаймынбы? Почему, эмнеге ушул жерден, частный территорияда бизди чык деп атат бул Адилет? Эрбол, балам, кандайсың, жакшысыңбы? Жакшы, балам, жакшы. Мен де Сухраттын мамасы болом, балам. Азыр ошол жана мен дагы талаада калып отурбаймынбы, машине баары сатылып, сен ошол машине сенде оформлен экен. Азыр эми ошону каяктан сага жолуксам болот, балам? Ошону кичине эликтеп, эме кылып берчи, жардам берип. Сураныч, качпачы бизден, биз чындыкты эле издеп атабыз. Салон. Сен бизге жардам берчи. Сен, Аманбаев Эрбол, сен да туурабы? Да. Анан Инфинити. Сен эмне, жашырган бир нерсең барбы, Эрбол? Нет, просто мен тартпай эле болчу, я же говорю, можем с вами сесть попереговорить. Жок. Там. Зачем меня Infiniti снимать? QX80 деген 130 000 долларлык машина да. Ну, Эрбол мырза, да, бул я апанын понимаю. машинасы болуп атат, алдырып жүрүп атат эми. Талаада отурам мен, момундай үйүм жок, кичинекей эле Бул квартирам азыр бар үйү болчу. жок калды. Ошону алмаштырып. Анан сени мындай адилеттүүлүк үчүн Да, я айтып понял. койчу, Эрбол. Давайте анда үчөөбүз отдельно. Я не буду вот так на камере говорить. Зачем, смысл? Жок, просто Я же буну по-любому кимге с вами вышел. Бул калган акчасын эмне кылдың? Мисалы, ломбардка Жок, таштапсың. мен я Сага с этой акчаңды машины толук төлөп бериптир, с бирок этой калган машины деньги акчасын не брал. Я алган жокмун бул Жок, машинаны а полностью ким алды, акча. айтайын, ты же он на тебе же оформлен. Сухрап байке, Шербайкеге келип жардам сураганмын, помогите машину продать, сатып бергилечи деп. Биз хорошо дедик. А сиздер кайсы компания ошондо? На то время мы работали в Уна KG, бирок Уна KG к нам никакое отношение не имеет, и мы туда никакое отношение не имеем. То есть туда втягивать смысла нет. Пришли к нам в автосалон, попросили вот так помощь на продажу, да, чтобы мы реализовали. Я сказал: хорошо, давайте. Я, получается, захотел помочь чисто потому, что там есть Ширбайке. И он мне неоднократно помогал, обращался, и я к нему тоже, то есть я его знаю, да, знаком, Шербайке. И чисто, Ошондо, получается, машинаны сизге ким алып келип берди? По идее, от Ширбайке деп келди, да. Просто попросили на меня машину переоформить, потому что там у человека, может, возможно, связи не будет вечером, да, в горах будет и так далее. И я сказал: ну, хорошо, давайте. Я пошел, оформил на себя машину, и все. Девушка или женщина. Через Түндүк, да, получается? Да, просто через Түндүк. Просто мне заявку отправили, я сделал, давайте, хорошо, типа, принял и так далее, поехал, оформил машину и все. Я не знал, когда и как у них по срокам поджимает, да, и так далее. Билчү эмесмин, просто я как машину продавал, как обычный мой рабочий день, так и было. А потом в конце он уже говорит, начал, вот машину, типа, деньги нужны за нее и так далее. И вначале мы как помощь, и еще раз повторюсь, только потому что Ширбайке его друг, я лично там 10 тысяч долларов дали, 15 тысяч долларов дали. Я лично со своих денег 7 500 тысяч, ну, дал, да. Ошондо жалпы канча акча бердиңиздер Infiniti? Жалпы 32 500, да, получается. Они торопили меня по срокам, а машина была у клиента, который хотел купить, да. И машину пошли, мы забрали, все, сразу поехали в ломбард. Я ничего. Мен Сизде өзүм даже уштаган жокмун муну, вот Куба байке менен Хорошо, Сухраб байке уштаган. Мен ошо уштаган таштады, жокмун. Бирок Сухраба я знаю, он нашим клиентом являлся раньше, да. Значит, Сухраб алып келген да бул ломбардка изначально. Но нам какая разница, если хозяин по техпаспорту сам пришел, это техпаспорт на его имени, государством признанное, то, что это его машина, сам оставил, деньги получил, через 3 дня оплатил, выкупил, ушел. Бир суроо берейин да сизге. Эң биринчи ломбардка 55 000 долларга таштап атат го могу суммага. Ошондо Сухраб келди беле өзү? Они вместе приходили, да, с этим Арболом. Мы машины выдаем только хозяину по Да, техпаспорту. это законно. Это второй раз Сухраба не видели. Второй раз Сухраба не Все, было. вот это. Ошондо сиз 32 000 доллар акчаңызды алдыңызбы ошол жерден? Мен ал жерден 25 000 доллар алдым. А потом 3 күндөн кийин ломбардка барып, кайра машинаны чыгарып кетип калыптырсыз го сиз. Получается, сиз ломбардтан машинаны эмне үчүн чыгарып кеттиңиз? Ломбард сказал, именно Эрбол приходил, внес сумму и забрал машину. И где эта машина? Где вот моя машина, которая? Машину мне сразу попросили переоформить, На чтобы кого? И куда? Кто его увел? Кто? Где эта машина? Остальные деньги кто взял? Ты же будешь сейчас в ответе за это. Я на тебя буду писать, если что, писать буду. Потому что машина оформлена на тебя была. Ты сейчас мне должен сказать, где машина, у кого машина. Я машину Вот не сейчас, знаю, на если кого вы, оформлял. если вы скрывать будете, где эта машина, это будет очень большой риск для тебя. Риск просто, я тебе как Не, я Мемлекет понимаю, говорю. я понимаю, но я говорю, я открыто говорю то, что я здесь ни одного цента, ни одного сома лишнего не брал. Ты сейчас знаешь, где эта машина? Я У сейчас кого? не знаю, я вот Кого? как с ломбарда вышли, я машину передал. То есть она стояла на штрафстоянке, ну, на стоянке вот у ломбарда. Мы оттуда забрали, я на том же месте переоформил. Кому? Я не знаю, на кого оформлял, но Шербаке сказал, Как вот не знаю, эми. они У там тебя, сами когда продали. переоформление, ты же Турсаңыз, апа, жооп берсин да толук. Когда поехали туда на стоянку, там уже они с человеком пришли, на кого нужно было оформить. Мне сказали: давай, давай, То есть быстро. Шер алып келди ал кишилерди? Да. То есть ты прекрасно знал, что эта машина Сухраба, туурабы? Да. То, что машина Сухраб байке, я изначально знал. То есть машина Сухрабтыкы экенин билип атасың, но деньги забрал, получается, Шер, Шер. да, не ты? Сухраб не Я не получил, забирал, я я не не получил. сама не Ты брал. не у меня щас Эрбол, бизде сомнение, что акчанын баарын сен алып олдуң деп реклама кылдың, Сухрабты чакырдың, машинаны өзүң атыңа оформлять эттиң, частично дурак. акча бердиң, Я не а дурак. потом ломбардка таштадың, Получается, ломбардтан тебя кайра щас өзүң подставил, чыгарып как перепродал. дурака. Ошондой чынбы? М? Я машину документам не как? продавал, то есть нет такого, что я сам с этого пытался заработать, нажиться. Нет, я, наоборот, хотел, чтобы я с этой ситуацией, все, окончательно с этой машиной покончил. Ты, Бирос, действительно должен не то что позвонить, а позвать Сухраба. «Сухраб ака, машина продается, маяка келиңиз, Шер меня заставляет машину продать» деп. Это большая сумма, это Это ответственность. большая сумма. Сейчас 130 000 Шерге да илинбейт, сенин мойнуңа илинип калат, балам. Ты сейчас вот эту правду скажи. Почему Шер тебя так заставлял? Или Я что? говорю правду, у Почему? меня я вот одни и те же варианты, ну, ту же ситуацию, то есть как было, говорю вам пять раз, Ну, 10 раз. Получается, ты будешь теперь выплачивать мне, не Сухрабу. Квартира моя. Сухраб поменял мою квартиру на эту машину. Ты ее продал, ты мне должен поставить вот сюда Я 130 никому тысяч. Ничего не должен. Я вам говорю еще раз, ни Будешь у кого должен, лишнего. По документально будешь должен. Просто чуть не подумал, просто я вспомнил, что оговоренность была, и по этой оговоренности эле пошел, да, согласие даст деп элечи. Ну, И ошондо я чалбай сейчас калдым. Вот я в этом чуть виноват реально. Виноват. И вот мен азыр заявление берсем, баары айланып келип, Шер будет вот там, а ты будешь отвечать за это. Вот так вот делают. Я здесь- Азыр эми кантип акчасын бересиңер эми? А мошенник в Апанын основном. үйү жок болуп кетти, машинасы жок болуп кетти. Да. Кантип бересиңер эми? Кантип А сен бересиңер получается эми? бөлөк бирөөгө эле А берип койдуң Сухраба акчасын. Автосалон бир эле машинаны сатып берем деп, а силердин анын жашоосуна кирип кетип атасың жалпы эле. Сен алдыңбы машинаны? Сухрапка беришиң керек эле акчасын. Эмне үчүн берген жоксуң ага? Потому что я машину не продал. Я деньги с машины ничего не Ломбард взял, не отдали имел. тоже. Это Апа, тоже жооп берсинчи эми азыр. Ломбард алганда деле я акчасын өздөрү санап, өзү мага потом берди го. Я, то есть, к деньгам не рвался. Хорошо, а Сухраптын машинасын акчасын өзүнө бербейт белең сен? Чужим продал, получается, туурабы? Я ни на кого не продал, просто попросили Чужим переоформить, так как машина мне, я сказал: «Хорошо». Как мне вернуть эти деньги? Скажи мне. Ты же здесь был везде. Вот Вам так. нужно обращаться, наверное, к Шербаке, потому что вот к Шербаке. Поехали на ломбард, потом поехали на стоянку, где стояла машина, вот к ломбарду относится она. Вытащили? И там же машину переоформили. Через Түндүк. Да, на кого попросили, я заявку отправил, оформление сделал и так далее. Я сказал: «Все». Ты там ничего не получал, да, получается? Ни сомы, ни цента, ни грамма, там все камеры подтвердят. То есть нет такого, что я деньги получил, только те, которые я отдал. Что? Ломбард? Ломбардка ким төлөдү? Ломбард ким төлөдү? Ломбард жөн эле. А, Шербаке менен барып төлөгөнбүз. Он как-то 55 деньги, не миң. знаю, да? А там чужой третий бар беле? Нет, Который машинаны сатып алып аткан. мы с ним вдвоем только Жок, поехали. Эми конкретно деньги оплатил Шербаке или ты в ломбард? С чьих рук? Шер. Чьих рук? Шер. А, получается, мы сели, там даже можно по камере, я сейчас помню, два стульчика было. Он мне деньги передавал, ну, доставал, деньги передал, я вот ложил, ложил в кассу, и все. Там же через Түндүк, анан ошол эле убакытта перепродали, да, получается? Ошол убакытта мне Переоформляли. сказали: «Переоформи, давай», вот, типа, и все. Жок, получается, өзү деле айтып атпайбы, Шер алып кетти деп атпайбы. Это уже ясно, что буга тийген жок акча. Очень много стресса и нервы испытал именно я, да, потому что ни туда, ни сюда калып калдым. Жардам Я берем деп, в понимаю. итоге они ни меня Я не понимаю, поняли, ни тех Эрбол. не поняли. Сен эч нерсеге тиешең жок. На то время, вот, когда машина пришла, там дни быстро-быстро шли. Если честно, вот, кудай карап турат, 3-4 дня я нормально не кушал, потому что Сухраб аке звонит, а я ему не знаю, откуда эти деньги достать. Я уже вот со своего кармана как мог доставал, доставал. Эрбол, эмне үчүн сен кыжалат болуп атасың анча? Сен всего лишь продавец. Эмне үчүн Да, я кыжалат? хотел чын помочь, я хотел помочь, потому что там клиенты тоже, да, чуть попросили подождать, какую-то сумму дали, чтобы я тоже, да, машину придержал. Эгер ал сени алды десе, анда сен күнөөлүү болосуң да. Эгер мен алып, мен өзүм билем, берген жокмун десе, анда өзү күнөөлүү болот, ал Шер жооп берет да. Нет, то есть Правильно? меня здесь подставлять не будут, я надеюсь, да? Я думаю, сейчас. Не, просто мы с ним на связи в целом, у нас другие дела тоже есть. Позвони, пожалуйста. Сейчас Мама звоню. пришла, говорит. Я же вам рассказал все как есть. Эрбол, бул жерде бир үй жок болуп кетти жөн эле. Апа талаада калып калды. Эмне кылабыз азыр, айтсаң? Сен болсо акчаны ээсине берген жоксуң. Чужой эле адамга берип койдуң. Я вам еще раз говорю, у них своя там договоренность была. Давайте Шербаке менен сүйлөшүп, өзүңүз чалышып алгылачы, честно. Ко мне отношения не имеет. Кубойке, вы же знаете, я здесь деньги ничьи не брал, не пытался кого-то обмануть. Шерден алып Сухрапка бердирте аласыңбы? Потому что изначально Сухраптын машинасы да, билесиң да аны, туурабы? Я позвоню ему, скажу: вот так ко мне приехали и так далее, и так Отдай далее. деп, Отдай деп айтам, ооба. А бербей койсочу ал? Ну, заявление на него будете, наверное, писать тогда. Сенчи? А я тут какое отношение имею, Жок, если я деньги ничьи не брал, вам последние повторяю деньги еще раз. у тебя, понимаешь? Сен баардыгына берип салып атпайсыңбы акчаны? Биз сенден сурайбыз да, а сен болсо Шерге арыз жазышың керек. Давайте Сен так кричать не будем здесь. Словам не а сен поверят, сейчас. Шерге арыз жазасыңбы же экөөңөр чогуу болосуңар? Вот если меня коснется, я напишу на всех, кого надо. То есть, блин, да, я здесь не виноват. Бул жерде бет барбы, жокпу? Бул жапжашынакай жаш балдарды подставлять этип, это вообще мошенник номер один, Да, я а считаю, просто мне тогда здесь Шера. дома родители и так далее тоже не хотелось бы, да? Ну, да, Можете конечно, еще раз у меня позвонить, видишь, ошо как ты менен бизге. родителей защищаешь, а я тоже мать. Достор, мына өзүңүздөр билесиздер, апаны алдоочулук менен мына үйүн, үйүнөн кийин машинасы болду эле, машинасын алдырып, апанын азыр унаасын издеп жүрөбүз. Инфинити үлгүсүндөгү 2024 жылкы 130 000 долларга бааланган. Азыр мына учурда ушул жерде акыркы жолу сатылып атыптыр, колдон колго өтүпчү. Биз ошону мындай кармайлы дегенбиз. Тийиштүү арыздардын баары жазылган дейт апа. Бүгүнкү күндө мына издеп атабыз. Кудай буюрса, сиздер каналга жазылып, катталып, маалыматтар болсо бериңиздер. Биз болсо ушул мынакей алтындай болгон, өзү өмүр бою ушул медицина тармагында иштеген апага биз жардам беришибиз керек, буюрса. Эми мына жана машиненин артынан, изинен бияка чейин изилдеп келсек, биякта дагы жиги жок, машине жок. Ошол эми арыздын баарын жазылган, эме кылынган. Эми милициялар жана укук органдары дагы чара көрүш керек, көрөр эми, ошого ишенип турам. Достор, анда сиздер биздин каналдан узабаңыздар. Мынакей Бишкек шаары, Медеров көчөсүндө Хаус деген ушу автоунаа менен алектенген атайын ишкана бар экен. Акыркы жолу ушул жерде Азик деген мырза сатты дейт. Мына Инстаграм баракчаларда рекламаларын баарын жайгаштырам. Сиздер болсо жардам бериңиздер, апаны ушу талаада калтырбай, чыныгы мындай ээсине унааны алып бергенге биз толук аракет кылайлы. Анда көрүшкөнчө. Үйдөн да жок, машинеден эми машине, үй да, үйүм машинеге алмаштырып, ошо машине табылса, үйүм да табылат, баары табылат. Алтындар, мага жардам берип койгула. Көрүшкөнчө, достор.